Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам да айтат: "Кимде ким ухтар алдында, ухтар алдында астагфируллаха аллази ла илаха илля хувал хайюл кайюм ва атубу илайхи" деген сөздү бир жол айтып койгон болсо, анын бардык күнөөлөрү кечирилет. Эгерде деңиздин көбүгүндөй болсо дагы, дарактын жалбырагынча болсо дагы, дүйнө жашоосунун күндөрүнүн санындай болсо дагы, анын бардык күнөөлөрү кечирилет дейт. Астагфируллаха аллази ла илаха илля хувал хайюл кайюм ва атубу илайхи деген дуаны окуган болсо дейт. Демек тоба кыла турган сөздөрдү окуп, ошону тастыктап окуй турган болсо күнөөлөрү кечирилет адамдык. Ибрахим алейхиссалам, Исраил ривояттарда келет, Макхул рахматуллахи алейхи айтат, Ибрахим алейхиссалам дейт, качанда асмандар дүйнөсүнү кезгенде бир пендени көрүп калды, ал зина кылып аткан экен дейт. Анан ошо зина кылып аткан пендени көрүп, ички дүйнөсү кабыл кыла албастан ага каршы дуа кылды, куругун дегендей оозунан сөз чыкты. Дегенде ошол пендени Аллах Таала кыйратып жок кылды, дүйнөдөн кетти. Анан дагы бир пендени көрдү, ал уурулук кылып жаткан экен дейт. Ага дагы каршы дуа кылганда Алла Таала аны да жок кылды. Анан Алла кайрылып айтты: "О Ибрахим, да анка ибади, сен менин пенделериме таштагын. Пенделердин мамилесини, күнөөнүн себебинен эмне болот, кандай болот, аны мага койгун. Сен жакшылыкка чакыра бер, элге жакшылык каалай бер. Бирок ушул куруйт, ушул ыпластык кылып атат, ушул жамандык кылып атат" деп сен андай чечим чыгарбагын. Пенделердин мамилесин сен мага таштагын дейт. Фа инна абди байна саласы хисал. Себеби менин пендем үч мамиленин биринде болот. Үч мамиленин ортосунда болот. Биринчиси кайсыл? Айятуба фатуба алей. Ал күнөөдөн тоба кылып калат, тобасын мен кабыл кыламын. Азырго көзүбүздө алкаш көрүнүп турат, көзүбүздө башкесер көрүнүп турат, ар кандай көрүнүп турат. Бирок эртеңки күнү балким тоба кылып мен анын тобасын кабыл кыламын. Экинчиси ан астахрижалаху зурия табудуни. Макул, күнөөкөр болуп дүйнөдөн өтүп кетет. Бирок бул аркылуу мен ушундай бир урпак чыгарам, ошол урпагы мага ибадат кыла турган болот. А сен буну азыр жок болсун, кыйрасын деп кыйрасын деп атасың. Мен бунун аркасынан ушундай бир урпак, балла чаканы чыгарамын, алдын урпактары мага ибадат кыла турган болот. Үчүнчүсү же ага бактысыздык үстөм болуп, күнөө моюнча өтүп кетип тозокко түшөт. Үчөөнүн ортосунда, үч мамиленин биринде менин пендем болот. Пендеме сен андай чечим чыгарбагын деген экен да. Ошондуктан акыйда ахлус сунна вал жамаат боюнча эч бир адамды тозокку деп да айтпайбыз, бул өлдү, бул өлгөн адам, кончинный адам деп айтпайбыз. Эч бир адам туурасында бейиштик, ушул өтө жакшы адам деп деле айтпайбыз. Балким айтканда Алла Тааланын алдында эч кимди мен тазалабаймын, мен ушундай адам деп ойлоймун деп жакшы сыпатын айтабыз. Бирок чечим чыгарып сөз ушул адам бейишке кирет деп Куран, хадисте кимди айткан болсо ошолор гана, ошолор туурасында гана айтканга биздин акыбыз бар.